Бисмиллахи рахмани рахим, алхамду лиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Аллахумма аллимна ма янфауна, ванфа'на бима алламтана, вазидна илман нафиан. Урматтуу окуучулар, өткөн темада биз жана Мухтасарул Кудри аттуу китептен жаназа темасына жеттик эле. Туурабы? Мына ушул жаназа темасында өткөндө бир жер, өткөн сүйлөмдөрдөн бир жер толук айтылбай калган экен. Менин китебим боюнча 189-чу бетте жанагы өлүктү оң жагы менен бир сыйра суу куюп, сол жагынан дагы бир сыйра суу куюп, анан эмне кылат элек? Мындай жөлөйт элек, а? Мындай отургузуп жөлөп, ичини сылайт элек, а? Туурабы? Эгерде ошондо бир нерсе чыкса, ошол жерди гана жуат элек. Андан кийин, ушунан кийин бул китепте жок, башка китептерде келет. Дагы кайра бир жолу эмне кылабыз? Оң капталы менен оң каптал тарабыдан мындай сол капталы менен дай жатканда мындай ушундай койсок башы бул жакта, буттары бул жакта болуп, кайра бир үч жолу эмне кылабыз? Суу куябыз. Түшүнүңүздөрбү? Ошол ичини мындай бир аз сыйлагандан кийин кайра сол каптары менен жаткырабыз. Мына меники солум болсо ушундай, э? Жаткырып, оң тарабына кайра эмне кылат экенбиз? Башынан аягына чейин үч жолу эмне кылат? Суу куйулат. Мына ошол жер айтылбай калган. Бул китепте жок, бирок башка китептерде бул маселе эмне болот? Келет. Андан кийин анан кургактап анан кепинге ороюбуз. Түшүнүңүздөрбү? Ошондо канча жолу жуулат? Үч жолу болуп калат да жалпы. Жалпы үч жолу болот. Туурабы? Бир жолу оң жагын жуабыз, экинчи жолу сол жагын, андан кийин кайра акырында эмне кылат экенбиз? Оң жагын. Ошол жер бул китепте жок болгондуктан айтылбай калып кеткен. Ошону эсиңиздерге алып алыңыздар. Хоп, эми келген темабыз жаназа намазы тууралуу. Бисмиллахи рахмани рахим. وأولى الناس بالإمامة عليه السلطان إن حضر. كتابتين жазуучусу жаназа намазыны эрежесин үйрөтүүдөн мурун ошол жаназа намазга имам болууга эң татыктуу адам ким экендиктерин биринчи баяндап жатат. Адамдардын арасынан жаназа намазга имам болууга эң татыктуу адам бул падыша эгер келип катышса. Падыша имандуу болуп, амалы болуп, жаназа намаз окуунун эрежесин билсе, мындайча айтканда шариаттын эрежелерин биле турган болсо, эң татыктуу эмес, кээ бир китептерде ошол падышанын өтүүсү важип деп келет. Түшүнүңүздөрбү? Бул жерде эми жакшы деп атат, кээ бир китептерде эмне дейт экен? Важип деп келет. Фа иннам яхдур, фа юстахаббу тақдиму имамил хайи. Ал эми эгер падыша келбей турган болсо, падыша келбеди, падыша катышпады, эми падыша бир киши да. Бардык жерге эле падыша жетише беди. Мисалга Кыргызстанда айтсак, 7 областта бирден киши өлгөндө эле жетеүүнө бир учурда жетишпейт да, туурабы? Эгер башка иштери бар андагы, андан зарыл иштери бар, мамлекеттик иштери бар деп коелу. Ошондо ким татыктуу болот экен? Жергиликтүү имам. Тирүү кезинде ошо өлгөн киши бир имамдын артынан намаз окууга ыраазы болуп, ошону имамдык шайлап, ошол айылында имам болуп жүргөн киши ким болсо, мына ошол киши татыктуу болот. Албетте бул жерде казына айткан эмес, Мухтасарул Виқоя деген китеп бар, билесиңер, кайра эле матын, биздин масапта мутабар матындардын бири. Ал китепти алып карай турган болсоңуз, ал жерде падышадан кийин казы дейт. Мисалга падыша болду, падыша жокпу, андан кийин казы татыктуу болот дейт, э? Ар бир неменин казысы бар да региондо бизде. Мына ошол кишилер эгер катыша турган болсо, ошол киши өтүш керек. Андан кийин жергиликтүү имам болсо дейт. Анан кийин местный имам, ошол мечиттин өзүбүздүн жамааттын, мисалга мен айылым болсо, мен мечитинде кимам болсо, мына ошол киши өтүүгө эмне болот экен? Татыктуу болот. Түшүнүктүүбү таксыларым? Ия. Хоп, себеби жанагы айтканымдай, тирүү кезинде ошо өлгөн киши жанагы кишинин имам болуусуна не болуп жүргөн? Ыраазы болуп жүргөн. Беш убакыт намазын анын артынан окуп жүргөн ким? Туурабы? Бардыгыбыз ошого ыраазыбыз да. Куран окутабыз чакырып, жаназаларыбызды ошого окутуп жүргөнбүз, никелерибизди ошого кыйдырып жүргөнбүз. Бул биздин ошол имамга ыраазы болгондугубуздун белгиси болот. Суммал валию. Андан кийин жаназага эң татыктуу адам падыша келбеди, жергиликтүү имам жок болсо, андан кийин эмне болот? Өлүктүн ээси болот. Өлүктүн жакындары, атасы, уулу дегендей. Түшүнүңүздөрбү? Фа ин салла гайрул валии ва султани аадал валию. Демек, андыктан эгерде өлүктүн ээсинен башка адам
же болсо падыша жана падышадан башка адам эгерде өлүктүн ээсинен сураксыз ижазат албай туруп жаназа намазын окуп кое турган болсо өлүктүн ээси кайра башыдан окууга эмнеси бар экен? Укугу бар. Бир киши өлдү, жакын тууганы имам болбоду, падыша имам болбоду, жөн эле сырттан бирөө не болуп койду? Жаназа намазын окуп койду, руксат алган эмес. Ошондо өлүктүн ээси кайра башыдан эмне экен? Окуп коюуга укугу бар. Түшүнүктүбү? Ва ин салла алейхил валию лам яджуз ай юсаллия ахадун бадаху. Ал эми эгерде өлүккө жаназа намазды өлүктүн ээси окуп койсо, падыша келгиче, имам келгиче, өлүктүн ээси өзү эле жерге белип кое турган болсо, анда эмне экен? Эч ким андан кийин кайра башыдан окууга эмнеси жок, укугу жок. Себеби фарз бир жолу менен бүтөт. Таксылар. Бир жолу окуганда фарз жайына келет. А жаназа намазында эмне жок? Нафыл жок. Нафыл жок жаназа намазында. Кайра баштан ага окуу деген түшүнүк жок болот. Түшүнүктүү таксыларым? Бирок мына ушул азыр мына бир сүйлөмдү айтып коёюн да. Фа ин дуфина ва лам юсалла алейхи сулья ала кабрихи иля саласати айямин ва ла юсалла баада залик. Демек эгер жаназа намазы окулбай туруп, жаназа намазы окулбай туруп көмүлсө, мүрзөгө барып 3 күнү күнгө чейин жаназа намазын окуп койсо болот. Бир адамга жаназа окулбай көмүлдү, жерге берилди. Канча күнгө чейин барып окусак болот экен? 3 күнү күнгө. 3 күнү күндөн кийин болобу экен? Болбойт дейт. Бул жердеги маселе таксыларым. 3 күнү күн деп бул биздин аалымдарыбыз ушундай божомол менен бул айткан маселе. Бул нерсе күннүн ысыктык сууктугуна жана ошол жердин нымдуулук же кургактыгына байланыштуу болот. Мисалы жай мезгили болсо өлүк көбүрөөк мөөнөткө турат. Жай мезгили болсо жердин асты салкын болот, билесиңер. Жайында жердин асты салкын болот, кышында жердин асты ысык болот, наоборот. Ысык тап жерге кирип кетет да. Ошон үчүн биз ойлогондой эмес. Сырткы ааламды карасаң, бул кышында өлүк көбүрөөк мөөнөткө турушу мүмкүн деп ойлойбуз биз. Бирок на самом деле андай эмес акыйкатта. Акыйкатта кышында бат чирейт. Түшүнүңүздөр, бат бузулуп кетет. Себеби жердин асты ысык болот. Ал эми жайында эмне дедик? Жердин асты салкын болот, муздак болот наоборот. Подвалга кирип кетсең кандай жайында? Салкын ба? Салкын, көрдүңүзбү? А кышында ошонун тескериси болот. Ошонун зависит этет. Ошого байланыштуу болот. Ошондой эле жердин нымдуулук кургактыгына дагы байланыштуу болот. Ошону божомол менен биздин аалымдарыбыз эмне деген экен? 3 күнү күн деген. Бирок эң туурасы бул ойдун көпчүлүгүнө алышыбыз керек. Ойдун көпчүлүк бөлүгүндө, голибован деп коет го. Ошол өлүк сасып кетти деп ойлосок, жанагы температурага, аба ырайына, жашаган жерибиздин немесине жараша, кургактык нымдуулугуна жараша. Оюбуздун көпчүлүк бөлүгү бул сасып кетти десек, жаназа намаз эмне болбойт эми? Окулбайт. Эгер сасый элек бол деп ойлосок, анда эмне болот? Барып мүрзөсүнө туруп жаназа намазын эме кылып коебуз? Окуп коебуз. Түшүнүңүздөрбү? Я. Ва якуму аль-мусалли би хидаи садри аль-майит. Ана өлүк намаз окуган адам ошол өлүктүн көкүрөгүнүн эмнесинде турат? Тушунда турат. Негизинен өлүктүн кайсыл мүчөсү болбосун, бир мүчөсүнө имамдын туштанып туруусу шарт, зарыл. Фарз да бул. Мына жерге туруп алсаң болбойт. Мисалга мына өлүк турабы? Сен мына жерде туруп алсаң имам мындай. Өлүктүн тушундабы, бутунун тушундабы? Жок, башынын тушундабы? Жок. Болбойт. Кайсыл мүчөсү болбосун, бир мүчөсүнүн тушунда туруусу эмне экен? Шарт. Зарыл бул нерсе. Ошондуктан бирок эң жакшы кайсыл десе, кайсыл жер экен? Көкүрөктүн тушунда. Эң жакшысы ошол өлүктүн несинде турабыз? Көкүрөгүнүн тушунда болот. Бул мустахаб амал. Эң жакшысы ошол. Ал эми жалпысынан алганда эмне экен? Любой бир мүчөсүнүн тушуна туруу зарыл болуп эсептелет. Түшүнүңүздөрбү? Я. Бирок эми ушул жерде карагыз, жаназа намазга киришүүдөн мурун жаназа намазынын өзүнүн шарттары бар таксыларым. Беш убак намаз окуганда шарты барбы? Кыблага жүздөнүшүң керек, ниет кылышың керек, такбири тахриманы айтышың керек, ауратың жабык болуш керек. Бул жерде деле ошол нерселер келет. Буга дагы кошумча дагы шарттар кошулат.
Қошымша әмелері бар кен дағым? Шарттары бар. Ошол шарттар алты ол. Алты шарт бар. Ең біріншісі, ислам олмай кетті. Өліктің мұсылман болуысы. Өліктің әміне болыш керек? Мұсылман болыш керек. Қапыр андықтан қапыр адамға жаназа намазы оқылбайды. Қапыр адамды әміне қылауыз? Жаңағы суды бір сіле шашып, жуы әлі. Сүннет жол мен емес, өткенде айтқаныңыз да емес. Суды шашып-шашып, жуып, құрғақта бір чүпіреке орып, ал барып, жол қапырларының мүрзесіне көміледі. Сүнзер, алға жаназа намазы жоқ. Бір оқышыл жерде башқа бір мәселе бар. Қоқыс. Қоқыстан бір жаш бала өлді, Дедомский жаш бала өлді. Да? Біз білмейміз ал. Kim ekendigini taksir. Atasında bilmeyiz. Apasında bilmeyiz. Müslüman bir kapır var. Anem ne kılavuz emin? Müslüman memleketi de bolgonduktan biz anem ne kılavuz taksirlerim? Cuhup, kadimki de cuhup, kepinde ve ne kılatken biz cenaze namazını okuyoruz. Bu cede dana balagatka jetken kapırlığı açık bolgon adamlar dönünde söz keti var tat. Şimdi cep olsun atayın esi tülü bolup yaş bala ölüp kalsa oşol dönünde söz keti var tat. Ал эми ата энеси белгисиз болуп бирок ислам мамлекетинде боло турган болсо, аны биз мусулман катарында эмне кылабыз? Баалайбыз. Түшүнүңүздөрбү? Ошо мусулман катарында болот. Бул биринчи шарты. Экинчи шарты өлүктүн таза болуусу. Башкача айтканда жана жогоруда айткан эреже менен жуулган болуш керек өлүк. А? Жо, эреже сүннөт эреже менен болсун же жалпысынан эле мындай сууну чачып, бардык жерине суу тийгизилип жанагы жуулган болуш керек. Суунун ичинен таап алган болсоңуз да кайра баштан жууш фарз болот. Бир өлүк суунун ичине чөгүп кетип өлөт го кээде. Ошонон чыгарсаңыз кайра баштан жууш керек. Эгер канчалык суу анын бүт денесине тийген, ал суудан чыгарганыңызда толук жуулуп чыгат да, мындай айтканда. Бирок кайра башыдан жууу эмне болот? Я, фарз болот, милдет болот. Жуулбаса ага жаназа намаз окулбайт. Түшүнүңүздөрбү? Үчүнчү шарты. Ошол өлүктүн бар болуусу. Өлүк бар болуш керек. Биздин Ханафи мазхабта жок адамга жаназа намаз окулбайт. Ханафи мазхабта жок адамга жаназа намаз эмне болбойт экен? Окулбайт. Бар болуш керек өлүк. Кээде сууга агып кетип калса, суудун башына барып кээбир адамдар жаназа намаз окуп коёт. Ал жарабайт биздин Ханафи мазхаб боюнча. Түшүндүңөр, ошондой го, билесиздерби, ошону уккансыздарбы? Ошондой. Бир суу мууга агып кетсе, ошол жерге барып эле окуп коюшат. А парда ачылып калып өлүктү көрүп койгондой да. Пайгамбар окуган, ооба, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Наджашиге окуган, бирок ал пайгамбарга гана тиешелүү. Пайгамбардан Аллах Таала парданы ачып коюп, Наджаши жанында тургандай болуп намаз окуган. Наджашини билесиңер, а? Эфиопиянын жанагы неси эле? Падышасы. Ошого ошондой намаз окуган. Ал ошол пайгамбарга гана тиешелүү. Биздин пардабыз ачылып калбайт өлүктү көрүп тургандай. Шүнтү? Ошон үчүн дагы бир шарты эмне дедик? Өлүктүн бар болуусу. Анан вавадуху анын жерге коюлуусу таксылары. Ошон үчүн мындай айтып атканда бир унапына улоо плодун үстүнө коюп алып, мисалы айталы аттын үстүнө мында кармап алып туруп жаназа намаз окуйун десең эмне экен? Болбойт. Кайда коюлуш керек? Жерге коюлуш керек, а? Андан кийинкиси вакаунуху хуа ау аксаруху амамал мусалли. Ошол өлүктүн бар болгондо дагы толугу менен болуш керек, денесинин көпчүлүк бөлүгү бар болуш керек. Кандай экен? Толук. Толук же көпчүлүк бөлүгү. Же жарымы башы менен бирге болуш керек. Анан тек гана мисалга айталы Кудай сактасын эми бирөөдү тоодон учуп кетти, бир нерсе болду, кийин таптыңыз башы гана табылып калды. А? Денесинин аз бөлүгү табылып калды. Ага жаназа намаз окулбайт. Түшүнүңүздөр, кандай болуш керек экен? Денесинин толук же көпчүлүк бөлүгү же жарымы эмнеси менен? Башы менен бирге болуш керек. Анан имамдын астында коюлган болуш керек, алды жагында. Артта коюлуп калган болсо жаназа намаз не болбойт? Э? Окулбайт. Түшүнүңүздөр, кыбла таманга коюлган болуш керек кадимкидей. Мафумбу? Э. Хоп. Анан жаназа намазынын эки рүкүнү бар. Эки рүкүн. Эсиңерге алгыла. Канча рүкүн экен? Эки. Бул төрт такбир. Төрт жолу Аллаху Акбар деген сөз ар бири бир рекет дейби. Ошол Аллаху Акбар деген сөздүн бирине айтпасаңыз намазыңыз намаз болуп эсептелбейт. Намазда рүкү кылбасаң намазың намаз болобу? Жок. Я, беш вакыт намазда. Болбойт.
Жаназа намазында дагы ошол такбирди айтпай койсоңуз, намазыңыз намаз болуп эсептелбейт. Ошон үчүн жаназа намазыны билбеген адамдар эмне кылыштары керек? Такбирлерди гана айтып коюш керек. Жана сүннөт дубаларды билбеген адам Аллаху акбар, Аллаху акбар деп койсо, болду ошол фарз ордуна не болот? Келет. Калган сүннөттөрдү таштаган. Экинчи рүкүнү кыям, тик турган абалда окуу. Ден соолугу чын адам сөзсүз түрдө 5 вакыттык намазда мына фарз намазды биз кандай окуйбуз? Тик турган абалда окуйбуз. Ден соолугуңуз чын кезде кандай окуйбуз? Тик турган абалда. Муну жаназа намазында дагы ошол рүкүн болуп эсептелет, фарз болуп эсептелет. Түшүнүктүү таксыларым? Канча фарзы бар экен рүкүнү? 2. 4 такбир, анан кыям. Мафум бу? Ана эми сүннөттөрү 3 дейт. Канча сүннөт экен? 3 сүннөт. Ат-тахмид ва сана ва дуа. Кудай таалага хамд айтуу, мактоо айтуу, алкыш айтуу, аны даңазалап, андан кийин эмне кылыш керек? Өлүктүн акында дуа кылуу деген сөз. Ушундай 3 неси бар, сүннөтү бар. Ушул нерсе менен жаназа намазы эмне болот? Окулат таксылары. Мафум бу? Анан жаназа намазында бир канча өлүк болгон болсо, сен бир окуп койсоң бардыгына боло берет. Бир окуп койсоң да эмне экен? Өтө берет. Аял, эркек айырмасы жок таксы. Мисалга айталы 8 киши бир болуп калды деп коёлу. Алдын ичинде эркек бар, аялы бар. Бардыгына каласаң бир окусаң, бир жаназа окуп койсоң да болот. Каласаң ар бирине өзүнчө окусаң да болот. Бирок ар бирине өзүнчө окуу топ окуганга караганда жакшыраак. Түшүнүңүздөрбү? Бардыгына бир окууга караганда ар бирине өзүнчө окуу жакшыраак. Эми бардыгына бир окуган кезде кантип сапка коебуз десе, кээ бир алымдар айтат, да тизебиз дейт да. Кээ бирлер айтат, биринин артынан бирин эмне кылабыз? Коюп кетебиз дейт. Ошентип коюлат. Түшүнүңүздөрбү? Эркек турат, анан жаш бала болсо жаш бала турат, анан аял турат. Сапка турганын неси болот? Имамдын артында турганда биринчи ким турат эле? Эркек. Ошондой сапка коюп кетесиз. Бирок эгерде ал барып бардыгыны бир мүрзөгө көмөм десең, анда наоборот болот. Тескериси болот. Саптын тескериси болот. Эми зарылчылыкта кээде бир мүрзөгө көмсөң болот да, казууга мүмкүнчүлүк жок, анча адамга казган кезиңизде казгычаңыз сасып кетиши мүмкүн, башка болуп кетиши мүмкүн деп кээ бир жерлерде эмне кылат? Бир мүрзөнү кенен кылат да ошонун ичиге көмүп коет. Мындай да боло берет. Мындай да болот. Бирок сапка турган тескерисинче эң төрүгө аялды саласыз. Түшүнүңүздөрбү? Анан жаш балдар, анан эркек мындай келе берет. Тескери келет. Эң төрүгө ким кетет экен? Аял. Кыблага жакыныраак тарапка аял, андан кийин эркек болот. Түшүнүңүздөрбү? Кыскасы, жаназа намазы кандай экен? Жамаат чогуу эле бир окуп салсаң да боло берет экен, бардыгына топтоп эле, ар бирине өзүнчө окусаңыз да эмне экен? Болот. Болгону жалгыз ар бирине өзүнчө окуу жакшыраак болот. Түшүнүктүүбү? Китепке кайталы. Вассалату ва юкаббира такбиратан яхмадуллаха тааля акибаха. Намаздын ыкмасы төмөнкүчө. Намаздын ыкмасы ниет кылганыңыздан кийин эмне кыласыз? Аллаху акбар дейсиз. Намаздагыдай кадимкидей колуңузду көтөрүп Аллаху акбар дейсиз. Такбирдин артынан колуңузду көтөргөндө Аллаху акбар деп туруп, анын артынан эле дароо сана окуйсуз. Субханака Аллахумма ва бихамдика деген нени окуйбуз? Сананы окуйбуз. Аны окуп бүткөндөн кийин кайра Аллаху акбар дейт. Биз дагы имамга уйгандар эмне дейбиз? Аллаху акбар дейбиз. Ва юсалли ала ан-наби. Ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям салават айтат. Жанагы салату ибрахимияларды окуйбуз. Аллахумма салли ала Мухаммад, Аллахумма барик ала Мухаммадды окуйбуз. Экинчи такбирдин артынан. Андан кийин үчүнчү жолу такбир айтылат. Аллаху акбар деди, биз дагы имамга уйгандар бардыгыбыз имамдын артынан эмне дейт экенбиз? Аллаху акбар дейбиз. Ядо фиха ли нафсихи ва лил майити ва лил муслимин. Бул жерде өзүбүздүн акыбызда, өлүктүн акында, жалпы момун мусулмандардын акында эмне кылабыз? Дуа кылабыз. Мына ушул жерде маселе бар эми. Ушул дубада. Ушул дубада балагатка жеткендер болсо, эркек менен аялдын дубасы эмне болот? Бирдей эле.
Түшіңіздер, а? Балағатқа жеткен болса, Аллах мағфир ли хайина ва майитина деп кетеуіз ғой. Ошол дуаны еркеке дағын, аялға дағын оқиыз. Еми балағатқа жетелектер болса, анда емнесі бар? Айырмасы бар. Жаттағансыңар ба? Аллахума жаалху лана фарата ва жаалху лана ажра ва зухра ва жаалху лана шафиа ва мушаффаан деп тұрып дуасы бар. Женский род болса, Аллахума жаалха лана дей келеді. Ошол дуаларды кейінгі сабақта Құдай бұйырса сіздерден жат сұрайыз, достар. Әр бір дуаны балағатқа жеткендердікіне өзінше, балағатқа жетелектердікі балдар қыздардікіне өзінше сұраймыз. Еми бұл жерде мәселе джинди туралы болады. Джиндиге қайсыл дуаны оқиыз? Джиндиге шариатта шариаттың өкімдері фарз ба? Жоқ. Намаз оқиыз? Жоқ. Ораза тұтау? Жоқ. Джиндиге қайсыл дуаны оқышыңыз керек? Бұл жерде қарайыз, екіге бөліп қарайыз. Егер де кішінекей кезінен, балағатқа жете елек кезінен, ошондай джинди болып балағатқа жеткен болса, ошол кішінен ошол ойдан өліп кетсе, джинди бойдан өліп кетсе, аға жаш баланың дуасы оқылады. Аллахума жаалху лана фаратан да оқылады. Түшіңіздер бе? Ал еме егер де балағатқа жеткеннен кейін жинди болған болса, же балағатқа жеткеннен жинди болып өсіп те, бірақ анан балағатқа жетіп тұрып, бір өзіне келіп, жақсы болып, андан кейін өле тұрған болса, анда чоң кішілердің дуасы оқылады. Түшіңіздер бе? Ахвалды. Қантип өскен, ошоға жараша ал кішіге емне болады? Мамиле болады. Түшіңіздер бе? Сумма юкаббиру такбиратан рабиатан ва юсаллиму. Андан кейін 4-ші такбирді айтады да, ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах деп салам айтады. 4 еле такбир. 4-ші такбирден кейін не қылады екен? Салам айтады. Бірінші оң жаққа айтқан такбирде үнін қатырақ шығарады, сол жақтағысына үнін біраз ақынырақ қылып, төменірек қылып айтады. وَلَا يَرْفَوْ يَدَيْهِ إِلَّا فِي التَّكْبِيرَةِ الْعُولَى Біздің мазхаб бойынша бірінші тәкбірде ғана емнесін көтереді? Қолын көтереді. Қалған үш тәкбірде қол емне олбайды? Көтерілбейді. Анан, дағын айта тұрған нәрсе, башты бізде мұнда қылады. Аллах Акбар, Аллахында нәрсе жоқ. Андай қыл баш керек, ал күні ал. Жөн тұрыш керек. Жөнле тұрып, Аллах Акбар деп қойасын. Мұнда қылайсын, Аллах Акбар. Аллах Акбар дейді қой, бізде білесің ғой ошоны? Ошоның керегі жоқ ал. Мойныңды кейін қашатса қыласың немеден кейін. Бүткеніңнен кейін ана мойның ұрып қалған болса қашатса қыласың, а мойныңды өзеке жақар деп етіп. Бірақ намаздың ішінде аның керегі жоқ. Ал күні ал. Хоп, андан кейінгі мәселе кітебіңізде жоқ тақсырларым. Масбуқ болады. Бұнда дағын масбуғы бар. Масбуқ кім еді? Башында намазға жетішпеген адамды біз емне деп қойыңыз башынан жетішпегенде? Масбуқ. Беш уақыттық намазда, мысалға фарзға келі ұйын десең, екінші рекетке келі ұйып қалдың. Рүкіге шейін жетпедің да? Сен бір рекет қалып кетті десең ке, сен не емне деп аталады? Масбуқ. Жетішпеген адам, башқы тараудан жетішпеген. Бұл кіші емне қылады деген сөз бар. Бұл жаңа беш уақыттық намазда емес. Сіз келген жеріңізде далау Аллаху Акбар деп ұйып кете бермейсіз. Бұл жаназа намазында. Жаназа намазының өзінің емнесі бар? Ережесі бар. Есіңізден шығар бағылар. Беш уақыттық намазда қайсыл жерге келсек, Аллаху Акбар деп ұйып қосылып кете бересің. Тұрау, жаназадан да емес тақсын. Жаназада сіз сырттан келіп қалдыңыз, жаназа намаз басталған болса, имамның такбир айтуысын күтесіз. Имамның емнесін күтеткен біз? Такбир айтуысын күтеуіз. Имам Аллаху Акбар деген анан біз бірінші Аллаху Акбар, бірінші такбиріңізді айтамыз. Түсіндіңіздер ме? Мысалға айталы, үшінші тәкбірде жеткен болсаңыз, ұйудыңыз. Аллах, үшінші тәкбірде Аллах Акбар деген, сіз деген Аллах Акбар дейсіз. Сана оқисыз. Ал башқа дуаны оқи. Кейін анан Аллах Аллах Акбар деп салам береді. Сіз екі тәкбіріңіз қалды да. Тұрау, екі тәкбіріңіз қалды. Егер де сіз дуаларды оқып тұрып тәкбір айтамасаңыз, жаңа өлікті не қылады? Көтеріп кетіп қалышады. Бізде білесің ғой, шашып көтеріп кетіп қалады. Ошон үшін сіз дароо эмне қылып аласыз имам салам бергеннен кейін Аллаху акбар, Аллаху акбар, ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах тоқтап қоясыз. Демек сана менен дуа оқыған. Оқыла албай қалады да, эми көтеріліп кетішеді да бізде. Түсіңіздер бе? Айырмашылығына. Бірақ бұл қашан, егер де сырттан келе қалсаңыз, ошол жерде болып такбир тахримадан кешігіп қалсаңыз, анда дароо айта берсеңіз бола береді. Ниет қылдым деп жоғалтып алып, қайда баштан ниет қылдым деп сондайлар болады ғой, оң отырады ойланып, нені ниет қылышты білмейлі, же болсам билетті анан шаташып алышы мүмкін, көпке тұрып қалады ғой, такбир айтпай имаммен шоғу. Бұл такбир айтқыша имам екіншісін айтып қойышы мүмкін да кейде. Мұндай адам қошыла береді.
Жаназанда сапта турат, бирок ниетти эмне кылды? Кечикти. Ниетти кечигип, имамдан кечигип такбир ал кошулуп кете берет. Любой жерден эмне кылып кете берет? Кошулуп кете берет. Бирок сырттан кокус келип калсаңыз, анда эмне кылат экенсиз? Имамдын такбир айтуусун күтөсүз. Чөнки анан маселе дагы акыркы маселеси ушу жаназа намазынын. Эмнесинде жанагы акыркы такбирди айткандан кийин келип жетишсең эмне болот деген маселе бар. Эң акырда такбирди Аллаху акбар деди, сиз келип уюдуңуз. Абу Ханифанын эмесинин көз карашы боюнча бүттү намаз. Сиз уюй албайсыз эми, кечиктиңиз жаназа намазга. Бирок Абу Юсуптун көз карашы боюнча ошол такбирди айтасың да, көтөргүчө калган такбирлерди толуктап коесуз. Үчөөнү Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар деп толуктап коесуз. Да салам бересиз. Түшүндү? Фатва мына ушул сөзгө берилген. Ушул сөз менен амал кылабыз. 4-чү такбирге жетсең дагы Абу Юсуптун көз карашы боюнча жетти болуп эмне болот экен? Эсептелет. Ушуга фатва берилген. Ал эми башка имамдарыбыздын көз карашы боюнча 4-чү такбирди айткан кезде келип уюсаң сен уже жетпедиң да. 4-чү такбирге жеттиңби? Жетпеген болуп эсептелесиз. Бүттү намаз бүттү болуп эсептелет. Түшүнүктүү таксыларым? Иә. وَلَا يُسَلِّ عَلَى مَيِّتٍ فِي مَسْجِدِ جَمَاعَةٍ Cemaat okula turgan meçitlerde cenaza namazın okuu makruh bolot. Mana ushul cemaat menen namaz okula turgan yerlerde namaz okuunun makruh bolgonluğuna ulamalar eki sebep aytışat. Kebir alimlarının köz karaşı boyunca meçitler cenaza namazı üçün kurulgan emes, beş vak namazı üçün cana Cuma namazları üçün kurulgan mına oşonduktan makruh deşse başka alımlarıız aytat oşol meçitin içine kirgizip namaz okuan kezde meçitin bulganıp kalusunun ıhtımalı var deyit. Mına oşunun negizinde oşol eki sebep, oşol eki pikirdin sebebinde eger de ölüktü gana meçitin sırtına koyup kalgan cemaatın bardığı meçitin içinde bol oturgan bolso birinci pikirde aytkan, birinci sebepte aytkanların köz karaşı boyunca bari bir makruh bolo veret deyit. Ал эми экинчи жамааттын жанагы мечиттин ичи булганып калат дегендердин көз карашын ала турган болсоңуз, анда макрух болбой калат. Ошондуктан бул маселеде аалымдарыбыз бизге мындай сунуş айтышат. Ошол кээ бир мечиттерде атайын кыбла тамандан эшик болот. Мына ошол кыбла тамандагы эшиктен алып келип өлүктү коюшат да, имам жана имам менен чогуу бир канча киши сыртка чыгып турат. Мына ушун тип окуй турган болсо макрух болбойт. Деген пикирди көп китептерде колдоп келген. Мына биздин доорда дагы мына ушу менен амал кылып жатабыз. Кээ бир мечиттерде ошондой атайын орундар бар, сырт тараптан кыбла тамандан ошондой окуп атабыз. Андыктан мындай кыла турган болсок, бул мечиттин ичинде эмес, мечиттин ичинде болбогондуктан бул не болбойт? Макрух болбойт, бир болганычынын коркунучу болбойт деген түшүнүк менен. Бул дагы ошол макрух деп келгендиги кээ бир китептерде макрух тахрими деп келсе, кээ бир китептерде макрух танзихи деп дагы келген. Бирок ошол дурулмактарда куриха тахриман дейт, ошол макрулугуну макрух тахрими деп коет. Ошондой эле бул жерде айта кете турган нерсе, бул жанагы мечитте барып жаназа намазын окуунун мечиттин ичиге киргизип алып өлүктү жаназа намазын окуунун мүмкүн эмес экендиги, эгерде мындай адаттагындай аба жакшы болгон кезде, ал эми катуу жамгыр жаап жаткан болсо, катуу шамал, кар болуп жаткан болсо, сыртта окууга мүмкүнчүлүк болбой турган болсо, анда талашсыз мечиттин ичине киргизип алып жаназа намазын окушса болот. Фа иза хамалу ала саририхи ахазу би кавайимихил арбаа. Качан өлүктү көтөрүшсө дейт, жанагы 4 көтөрө турган немесинен көтөрүш керек дейт. Сүннөт эрежеси 40 кадам өлүк менен чогуу жол басуу эмне? Өлүктү көтөрүп жол басуу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтү мустахаб амалдардан кирет. Түшүнүңүздөрбү? Ошону кандай көтөрөт десе, мына ушул жаназ неме деңиздер мына? Азыр башы бул жакты карап турат өлүктүн. Силер жакта башы. Буттары мен жакта. Эң биринчи мына аягынан көтөрөсүз. Сиздин оң ийниңиз болот, аныкы да эмне болот? Оң болот. Аныкы да оң болот, ал чалкасынан жаткан, ал да оң болот. Ал ичи менен жаткан эмес, сол болгон. Чалкасынан жаткан. Аныкы да оң, сиздики да оң. 10 кадам, эң азында 10 кадам жол басасыз. Анан каяка өтөсүз? Артына өтүп, кайра 10 кадам басасыз. Анан сол жагынан өтүп, астыны биринчи. 10 кадам, кайра артына 10 кадам. Мына ушундай ыкма менен көтөрүү эмне экен? Сүннөт, жакшы мустахаб амалдардын катарына кирет. Биринчи оң жагы, анан кайра оң жагы, анан сол жагы, сол жагы.
Шондай 40 кадам жолбасын. Сен бол 40 кадам эң азында. Зарылчылык болгон кезде акырына чейин көтөрүп барышың мүмкүн, адам жок болсо. Түшүнүңүздөрү таксаларым? Шундай. Биздин маса боюнча ошо 4 балдактан, 4 тарабынан да кармай турган жерден көтөрүү сүннөт амалдарга кирет. Эгерде шафилерге барсаңыз, шунун ортосуна кирип алат. Аларда 2 адам да кылат. Түшүнүңүздөрү? Калгандар жанына жардам берет, бирок основно 2 адам да кылып кармайт. Мындай көтөрүшөт аларда. Оорло бирок жандагылар бар дагы, жардам берип турушат. А бизде андай көтөрүү сүннөткө каршы болуп калат. Биз мындай көтөрөбүз. Биринчи оң ийинге, алдына асына, анан бул жагына эсептелет. Түшүнүктүү таксыларым? Ва ямшуна биха мусриина дунал хабаб. Мына ошол өлүктү көтөргөн кезде ылдамдык, ылдам алып барышат. Бирок эмне кылбаш керек мындай? Мындай. Түшүнүңүздөрбү? Силбеш керек. Мындан дыңкылдатып бар го. Түп түз эмне кылабыз? Бат алып кетиш керек. Мунун эрежеси бар өзүнүн таксыларын. Кыймылдатканда түшүп кетиши мүмкүн, башка нерсе болушу мүмкүн. А? Ошон үчүн түп түз алып кетишибиз керек. Эми ошо алып кетип жаткан кезде адамдар бар го, чогуу жаназага барган адамдардын ошол өлүктүн жаназанын артындагынан, анагы мына өлүк кетип барса, биз артынан жол басып баруубуз жакшы. Балким бир жардамга муктаж болуп калат да. Көрсөң бир адам чарчап калса, чуркап барып колдон ала коесуң да. Ошон үчүн артынан жол басып баруу мустахаб болот. Чүнкү болгону эгерде артынан аялдар дагы эрчип кетип жаткан болсо, анда биз астыга эркектер астыга өтүп алышыбыз керек болот. Аялдар менен аралашпай. Эми ал күнү аялдардын баруусу жакшы эмес. Бирок эми ошого карабастан кокус бара турган болушса, биз эмне кылып алат экенбиз? Астыга өтүп алышыбыз керек болуп калат да. Чүнкү мустахаб экен эмне кылуу? Артынан жол басуу, а? Бирок астынан да жол бассаңыз боло берет. Аялдар жок болсо да эле астынан жол бассаңыз боло берет. Болгону көп алыстап кетпешиңиз керек. Шолдасыңар көп алыстап кетип калбаш керек. А? Өзүңүз жалгыз мындай ажырап калгандай болуп калбашыңыз керек да. Чогуу кетишиңиз керек. Аларды артка калтырып коюп өзүңүз басып кетип калсаңыз, анда туура эмес болуп калат. Да карап-карап барыш керек да. Балким ал мындай жардамга муктаж болуп калышы мүмкүн. Хоп. فإذا بلغوا إلى قبره كره للناس أن يجلسوا قبل أن يوضع من أعناق الرجال. Мүрзөгө жеткен кезде, жанагы өлүктүн кое турган жерге жеткен кезде адамдардын ийнинен, мойнунан не кылга? Ийнинен, мүрүсүнөн жерге коюудан мурун жерге отуруп алуу макрух болот. Себеби кайра жардамга муктаж болушу мүмкүн да. Ошон үчүн жерге коюудун астында эмне кыла албайбыз биз? Отурбашыбыз керек. Күтүп турабыз качан жанагы мүрүлөрдөн жерге түшүрүштүбү, аны эми тик туруп алуу макрух болот дейт китептерде. Эми барып зарылчылыктан тышкарылар эмне кылыш керек? Топурак таштап койгонуңуздан кийин отура беришиңиз керек да. Зарылчылык ошол көмүүгө муктаж болгон сандагы адамдар калып туруп көмсө болот, калгандары туруп алыш керек деген китептерде пикирлер келет. Түшүнүңүздөрбү? Я. Хоп. Ва юхфарул кабру. Ваюлхаду же кебирки демелерде юлахаду деп дагы келген. Таштит менен келген жерлер дагы бар экен. Мирзо казылат да лахат кылынат. Лахат дегени биринчи мындай коридор казып түшөсүз да, анан кыбла таманга казышат. Билесиздер, а? Бул кайсыл жерлерде катуу жерлерде, таксалар, жумшак жерлерде, таштуу жерлерде мындай каза албайсың сен. Кассаң ал жемилип түшүп калат. Туурабы? Кум жерлерде казаласың ошондо, кыбла таманды ойоласыңбы? Үстүңө жемилип түшөт да ал. Бул кайсыл жерде мүмкүн болсо, ошол жерлерде ушинтип лахат казылат. Биринчи мындай коридор казып түшөсүз, анан кыбла таманга дагы оюп коюшат. А? Ошол жака киргизип коюшат адамды. Кабырдын немеси тереңдиги. Мындай көкүрөккө чейин, кээ бир китепте белге чейин дейт, көкүрөккө чейин дейт. Канча терең болсо ошончо жакшы. Түшүнүңүздөрбү? Канча терең болсо ошончо жакшы. Бирок кандай казат экенбиз, мындай казып түшкөнүн мындай кирип кетебиз. Эми эгер мүмкүн эмес болсочу, лахат казууга мүмкүнчүлүк болбосочу, эмне кылабыз? Анда шундай казып түштүңүзбү? Дагы ортосун мындай кылып кайра терең казып кирип кетет. Түшүнүңүздөрбү? Кабырдын ичине кайра сандыктын ичине кайра бир сандык салып коет дейин. Ошондой казат. Биринчи мындай казып түшөт, анан мындай тарыраак кылып туруп кайра дагы тереңирээк кирип кетет. Түшүнүңүздөрбү? Жанагы кайра диндер казат го, мындай казаттан анан гробту салып коет го. Биздики бирок мана келет да, бир аз тар болуп, анан тереңирээк кирип кетет кайра. Ошол жерге өлүктү коюлат. Түшүнүктүбү?
وَيُدْخَلُ الْمَيِّتُ مِمَا يَلِيَ الْقِبْلَةَ Өлікті үшін мүрзенің ішіне қыбылаға жақын тараптан қойылады. Мына ұшыл ұқыма бізде біраз ұшыл сүннет ұшыл амал. Бізде ұшыл сүннет атқарылбайды тақсырларым. Бізде ұшыл сүннетті атқарбай өз көйінші. Мысалға, қараңыздар. Мына жер азыр неме деңіз? Мүрзенің іші мына. Шаққа кіргізіш керек. Партаның астына емне деп елестеткіле? Мүрзенің іші лахат. Мен мына жерде лахаттың үсті да өліктеп келіп, ұшыл жерге қойып, ұшыл жерден алып тұрып анан кіргізіш керек. Мына шыны айтып жатады. Мұны көп адам қыблаға жақын тарапқа кіргізіш керек деп қотырады. Анда емес. Өлік қыбла таманынан қойылатта, ошонон мындай алынып тұрып қойылады. Қойып жатқан адам қайсы жақты көреді? Қайсы жақты қарап тұрыш керек? Қыбла таманға жүзденген болыш керек. Шынан да алып қойыш керек. А бізде анда қылбайды. Бізде алып келетті да айландырып бер жағынан. Мысалы қыбла бұл жақта болса, батыш тарапта болса, ошо батыш тарапқа қойып алыш керек. А бізде наоборот шығыс тарапқа қойып тұрып алышады. Шығыс тарапқа қояды да ошол жақтан мындай сүзіріп алып келіп кіргізіп қойышады да. Шыңыздар бе? Бізде ошондой. Негизинен кайсыл тарапка коюш керек экен, кыбла таманга коюсуң, ошол жактан аласың да, мүрзөнүн ичине киргизесиң. Мына сүйлөмдүн мааниси ошол. Фа иза вудиа фи лахадихи кала аллази ядауху бисмиллахи ва ала миллати расулиллахи. Лахатка коюлган кезде дейт, ошол коюучу адам, жанагы өлүктү жерге койгон адам بسم الله وضعناك وعلى ملة رسول الله سلمناك деген сөзді айтыш керек. Алланың атымен сөзді сені қойдық, Алланың атыменен анан пайғамбар саусаламның дини менен емне қылдық, сені тапшырдық деген сөз. Сөз еді еркек болса сәлләмнәка дейбіз, ұрғашы болса емне қыламыз, аял болса сәлләмна ки деп қойыбыз. وَيُوَجِّهُهُ إِلَى الْقِبْلَةِ Қыблаға жүзден төрт дейді. Бұл жерде дағын бізде тура емес түсініктер бар. Қыблаға жүзден төрт дегенде мында қойып қойып дейді да, бетіне бұрып қояды. Важих деген сөзді оқып алады да, мындай бетіне де бұрып қояды деген түсінік бар. Негізінен қапталы менен сондай қоямыз. Түсіндіңіздер ме? Қапталы менен, сол қапталы мен жатқасыз, оң жағы үстіне болып қалады сондай болған кезде. Наоборот, наоборот. Башы бұл жақта болса, егер бұл жақ қыбла бола тұрған болса, бұты бұл жаққа сол қапталы мен болып қалады үстінде. Шул заманға көзді емне қылабыз? Жүзден төбіз тақсылар. Түсінікті ме? Қадимгіде мындай жатқырып алып тұрып, бетіне де, башына да бұрып қойбайсың. Қадимгіде мындай қойыш керек. Қапталыменен қыблаға жүзденіп жатыш керек. Вайуаджиху дегеннің мағынасы ошо. Ваяхиллул уқдата. Эми ошол жерге койгондон кийин эки жагынан байладык деп өткөндө кепинди, ошону чечебиз. Чечебиз да камкыш менен жана лахаттын оозун бекитебиз эми. Қамқышты түшінесіңдер, а? Лайдан жасалған, лай менен саманнан жасалған кирпич менен эле тосып қойгыз, эгерде ошол бар болсо да. Бирок ваюкрахул ажуру вал хашап. Бышык кыш менен жонный кирпич бар го, кызыл кирпичтер. Аны менен, анан тактайлар менен анын оозуну бекитүү эмне болот? Макрух болот. Түшүнүктүбү? Анын мындай дүйнөлүк нерсеге иштетүүгө мүмкүнчүлүк болгон нерсени ал жака колдонбош керек да. Дүйнөнүн бир когуздугу үчүн жыгач тактайлар дүйнөдө керек да бизге. Үй курабыз аны менен турабы, башка нерсе курабыз. Вала баса бил касап, касаптын зыяны жок. Касап деп камышты айтат. Камыш менде де жанагы лахаттын оозуну тоссоң эмне экен? Болот. Эми бизде азыр оңой эле. Же кам кирпич менен тосушат, же болсо каптарга топуракты толтуруп эле ошол менен тизип тосуп коюшат аны. Çünkü problem yok bizim de orada. Summa yuharu turabu aleyh. Andan ki naga emniyen kılınatken toprak toprak taştala. Taştagan kezde o şunu taştagan adam lapatkanı alasız. Baş tarafından durup ha? Minha halaknakum deyip taştaysız. Ve fiha nu'idukum deyip taştaysız. Ve minha nukhricukum taratan uhra deyip taştaysız. Yani şunday cakşı. Ар бир адам эки-үч лопаткадан таштаса, катышкандар уже өлүк не болуп калат, көмүлүп калат таксыларым. Биринчи лопаткага эмне дейбиз? Минха халакнакум. Экинчисиге ва фиха нуидукум. Үчүнчүсүндө ва минха нухрижукум таратан ухро деп таштайбыз. Ва юсаннамул кабру ва ла юсаттаху. Биздин мазхаб боюнча кабрды жанагы төөн өркөчүндөй кылып, не кылып коёт мындай? Неме жоон деп коюшат го? Да, узуун кылып коюшат. Анда төрт бурчтук кылып койбойт да, жайып койбойт.
Биздин масхабта бираз үйүп коюшун керек. Жер менен тегиз кылбайт дегендей да, теп тегиз. Бизде кээ бир жерлерде төрт бурчтук кылып салат да. Шафи масхабтарда бар ал нерсе. Бирок бизде мындай не кылып коёт экен? Үйүп коёт. Көп бийик кылбаш керек да, узун үйүп коёсуз. Жанагы биз айтканыбыз бул эркек тууралуу болчу. Эми эгерде аялды көмө турган болсок, анда эмне кылабыз? Анда аялды көмгөн кезде жанагы лахатка кыблага жүздөнтүп койгонуңуздан кийин ошол лахаттын үстү эмне кылат? Кабрдын ичине салгандан баштап бир парданы тартып туруп, үстүнө тосуп турушат. Мүрзөнүн ичине коюлат. Коюлгандан кийин жанагы озу кам кирпич менен, кам кыш менен бекитилет. Ошол бекитилгенге чейин жанагы парда менен аялдын немеси тосулуп туруш керек. Онун эркек менен аялдын ушул жерде айырмачылыгы бар. Андан кийин айта турган маселе, жерге бергенден кийин, жерге бердик, көмү бүттүк. Андан кийин ошол жерде бир төөнү союп, ошонун этини тарата турган мөөнөтчө туруу дагы сооп амалдардын катарында кирет. Бизде алхамдулилла Кыргызстанда мына ушул эреже уланып келе жаткан эрежелердин бири болуп эсептелет. Биз дагы ошол жерде турабыз, ошол жерде Куран окуйбуз, соопун ошол өлүккө багыштап туруп, андан кийин ал жерден кайтып кетебиз. Ибни Умар разияллаху анхудан дагы хадис келет. Ошол Ибни Умар разияллаху анху Бакара сүрөсүнүн алгачкы жана акыркы аяттарын окуган деген. Ошон үчүн ошол мүрзөгө барган кезде мустахап мына ушуларды окуу. Албетте Курандын кайсы жерден окусаңыз боло берет. Ушундай Ибни Умардан ушундай риваят келген. Мына ушул риваяттын хадисти хасан даражасындагы хадис болот. Заиф эмес, хасан даражасындагы. Ошон үчүн биздин аалымдарыбыз дагы мына ушул хадистин негизинде өлүккө ошол мүрзөдө Куран окуудун эрешкен жакшы амалдардын катарына кошуп, анын сообу ошол өлүккө жетет деген пикирде айтышкан. وَمَنْ إِسْتَحَلَّ بَعْدَ الْوِلَادَةِ سُمِّيَ وَغُسِلَ وَسُلِّي عَلَيْهِ Эми кимде ким төрөлгөндөн кийин ийлап түшсө, башкача айтканда тирүү экендигин белгиси менен түшсө, төрөлдү. Тирүү экендиги билинди, ийлап түштү мисалга. Андан кийин өлгөн болсо, ал кишиге эмне кылабыз? Ошол төрөлгөн балага. Сумия ат коёбуз, жуабыз, жана жаназа намазы эмне болот? Окулат. Аттагын коёбуз. Жуабыз дагы дарат алдырбай эле жуабыз да. Муну эркек аял любой адам жуа берсе боло берет. Анан жаназа намазын эмне кылып окуйбуз. Бирок ва иллам ястахилла удрижа фи хирқатин ва дуфина ва лам юсалла алейхи. Эгерде өлүк түшкөн болсо, тирүүлүктүн такыр аламаты жок болсо, анда жуулат, ат коюлат, чүпүрөккө оролуп жаназа намазы окулбай албал көмүлөт. Өлүк түшкөн баланы эмне кылат экенбиз? Денеси толук да анын жуабыз, кеп чүпүрөккө оройбуз. Жаназа намазы окулбай ал барып мусулмандардын мүрзөсүн эмне кылып коесуз таксын? Көмүп коесуз. Мына ушул жерде жаназа темасы бүттү таксыларым. Аллах ыраазы болсун, Кудай Таалам туура түшүнүк берсин. Амин я Раббал Аламин.